Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүн сиздерге Чүй областуна караштуу Москва району, туугандар, ошол эле Беловодский айылынан сатууга чыгып жаткан мына ушул тор атты көрдүңүздөр, туугандар. Бунун жашы 2 жашар, кунан, туугандар. Россиядан келген экен, ошол орловский аралашкан, атасы орловский деп жатат ээси. Боюнун бийиктиги болгон болсо 1,58. Мынакей, ден соолугу баары келишкен. Мынакей, арткы көрүнүштөрүн дагы көрсөтүп кетели сиздерге. Биз сиздерге адрести жогоруда толугу менен түшүндүрүп өттүк. Ал эми бул кунандын баасы болсо 160 000, кеми бар экен. Ээсинен кеңири толугураак маалыматты алып, мынакей, тишин дагы көрсөтүп коелу бир сыйра. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? 2022 жазга 3 жашар, баасы 160 000 болду. Жаккан болсо, байланышка чыгыңыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.